Добрый день, Кутмандо, Таңыздар мен, сіздер Қоғамдық каналдың Замана Таңқы программасын төз әфірді. Көріп жатасыздар, Мирбек, білесің бе, шул мен байқашымша күндің ысышы менен аптапты өлептің келіші менен көзің біраз қызарып қалады. Емне себептен білбейсің бе? Мұндай азырқы жай мезгілінде, жаз мезгілінде чөптер өгіп шығытпай бе? Ушул ордуу караганда жашыл чөптөрдүн аллергия пайда болуп кетеби деп анан ушул суроону кимге берерин билбей жүрөм. Бул сенин оюң боюнча жашыл чөптөн кызарышы деп ойлошу мүмкүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул теманы биз бекеринен козгогон жокпуз. Кийинки таңкы мейман түрмөгүбүздө биз көздүн аллергиясы тууралуу сөз кылмакчыбыз. Мезгилдик аллергия эмнелерди билүүбүз керек, алдын алуу жана аларды убагында дарылоо тууралуу сөз кылабыз. Келген мейманыбызды жакындан тааныштырып өтөлү. Аида Жолочиева, көз дарыгери. Саламатсызбы? Кутмантаңыз менен, кош келипсиз биздин студиябызга. Мына ушундай факторлор, учурлар көбүлөр болот болуш керек. Көп адамдардын көзү кызарат, бирок себебин өздөрү божомолдоп жаңы чыккан кулпунайга же болбосо чөпкө, гүлгө дагы байланыштырат экен да. Мына ушул учурда эң биринчи жардам кандай болуш керек? Мен өзү аллергия оорусу, эмнеге азыр ушул теманы козгоп атабыз? Анткени именно жай жаз келгенде бул оору күчөйт. Анан бул оору менен балдар деле ооруйт, чоң адамдар да ооруйт. Аял эркектердин арасында бирдей эле кезигет. Бул оору адамдын сезген реакциясы ар кандай аллергендерге. Аллергендер мисалы чөп чаардын чаңчасы болушу мүмкүн. Ошол эле дары болушу мүмкүн. Пищевая аллергия деп коет, тамак ашка болот. Андан башка мисалы канаттуулардын жүнүнө, тытына, кээде жана биз үйдө колдоно турган ошол эле самын, шампунь, башка жана кир жууй турган порошокторго да реакция болушу мүмкүн. Кээде жанакы үйдө биз кармайбыз, чычкан, мышык дегендерди, канаттуларды ооба, ошолорго да аллергический реакция болушу мүмкүн. Анан акыркы мезгилде көп адамдар мисалы төрөлгөндө эч кандай реакция болгон эмесмин, анан пайда болду дегендер бар. Ал жанакы үйдүн чаңына болот. Мисалы ученыйлардын изилдеши боюнча 1 грамм үйдүн чаңынан чаңда 2000-15000 ге чейин кене болот экен. Ошо кенелер көбүнчөсү биздин көрүнбөгөн алып турбайды. Ошо кенелер биздин денебиздеги, терибиздеги чыккан какаштар менен тамактанат экен. Анан көбүнчөсү мындай нымдуу жерде, жылуу жерде, мисалы төшөк журкандын арасында, жаздыктардын арасында, биз салыштырып койгон кийимдердин арасында, күнгө чыкпаган, жайылбаган, кагылбаган килем, паластардын арасында жашайт экен. Анан чаң менен өдөгө көтөрүлүп, көзүбүзгө, кулакка, тамакка, өпкөбүзгө кирет. Ошолор аллергический реакцияларды чакырат да. Адамдын көбүнчөсү ошо чаң көп өзүбүзгө кабыл албаш үчүн влажный уборкаларды жасашы керек. Тез-тез терезелерди ачып, проветривание кылып, жана көпкө чейин жатып калган мисалы килем, паластарды эшикке алып чыгып, кагып, күнгө жайышы керек экен. Анан бул өзү оорунун белгилери көбүнчөсү. Келиңиз белгилерди биз көрсөтөбүз экинчи доскадан. Мирбек, мына бул сүрөттөр турат, ушул Айда, эми сиз айтып берсеңиз, бул кайсыл белгилер, кайсыл учурда эмне аллергияны түшүндүрөт? Бул көздүн кызарганы, көздүн жапкактарын кызарып, кычышып, мындай болуп кызарат. Анан адам деген кычышканда колдорун тийизет да көзүнө, ушалаганда көбүнчөсү инфекция кошулат да. Инфекция кошулганда көз чылпактана баштайт. Адам жарыкты кара албай кыйналат, жашы агат. Көз аллергиясы өзүнчө болбойт. Кээде мисалы мурунан чүчкүрүп, жөтөлүп, мурда агып, мурду бүтөлүп, терисине ар кандай бүдүрмдей кызамык чыгышы мүмкүн да. Кийинки сүрөттөргө назар салалы анда, мына сиз айтып атпайсызбы ушундай депчи? Анан ушундай аллергия башталганда, чүчкүрүп, кызарганда эң биринчи кандай жардамдарды кылыш керек?
Эми бул көйүнчөсү, мисалы эмнеге аллергия билбесе, үйгө кирип, мисалы чөп чарын арасында жүрсө, ошондон алысыраак болуш керек. Анан бетти мындай өтө ысык эмес, өтө муздак эмес суу менен жууп, көздөрдү жууп, аллергендерди жок кылыш керек. Мурду тамагын чайкап суу менен и ушу аллергендерден алысыраак болуш керек да. Кандай суу менен чайкаш керек? Атайын туздалган бой же? Жок, жөнөкөй эле ооба, ылымыраак суу менен эле чайкаш керек. Сүрөттөрдү көргөзүп койсоң, ар кандай себептер, симптомдору болушу мүмкүн экен да. Кийинки сүрөттө такыр эле кызарып калганы бар экен, экинчи сүрөттү бир бек карасам. Өтүшүп кеткен учурлар да болушу мүмкүнбү? Андай да болот. Мисалы, аллергический реакция кеде анафилактический шок да болушу мүмкүн. Өтө мындай реакциясы күчтүү болсо, көбүнчөсү могу балдардыкы анафилактический шок болуп, адам эсин да жоготуп, дем ала албай жатып калышы да мүмкүн. Ошон үчүн башталып келатканда эле ошо аллергендерден алысыраак кетиш керек да. Анан эң биринчи кийинки жардам дарыгерлерге кайрылыш керек мүмкүн. Ооба, тез арада дарыгерлерге барып, көрүнүп, назначенияларын кылып, ошолорду алышы керек. Келиңиз, азыр бизде үй шартында үйдө көрүп жаткан кожоэкелер, жаш ата-энелер болсо дагы ушундай аллергияны алдын алыш боюнча биринчи жардамды кандай көрсөтүш керек, ошолорду айтып берсеңиз, биз доскага жазып койбойлу биринчи, экинчи деп кыскача. Бул мисалы аллергический реакция эмнеден болуп аткан, адам өзү көңүл бурушу керек да. Кээ бир адамдар өзүлөрү сезет, билишет эмнеден болуп атканын. Мисалы, мен тамак ичкенде ушундан болуп атат деп. Тамак ичкенде мисалы тамакты ылгап жеш керек. Биринчи тамакты ылгап жеш керек экен. Жанагы цитрусалы тамактан турбай биринчи, э? Цитрусалыйларды азыраак жеп, эмне кээ бирлердики мисалы молочный продуктыларга да аллергический реакция болот. Ошолорду азайтат. Көңүл буруп туруш керек да эмнеден болуп аткан. Кээде мисалы могу чөп чарга болот. Чөп чарга болгондо ылайып жеш керек. Ошолордун арасына азыраак чыгыш керек могу. Жай келгенде биз тоого пикник деп чыга беребиз го, ошолорду азайтыш керек мисалы ошо чөп чарга реакция болсо. Анан үйдө могу чаңга аллергический реакция болсо, ошо тез-тез үйлөрдү уборка кылып туруш керек. Ошо эле гилем паластарды эшикке чыгып, кагып, күнгө кургатып, анан кээде могу нымдуу үйлөрдө плесень пайда болот да, көк болуп кетет. Ошо обойлордун арасында, бурчтарда көбүнчөсү болот. Ошолорду тазалап, кургатып, чаңды сүрүш керек. Чаңды сүрүп, чаңды сүрүш керек. Биз кыргыздар баягы күн чыкканда төшөк, чоң апаларыбыз төшөктү бекеринен сыртка ишке жайчу эмес экен да. Аны деген өзү возможность болсо, бир жумада бир жолу ошо жата турган журкан төшөктөрдү эшикке чыгарып кичине мындай күнгө какташ керек да. Ошондо могу клещ деген өзү нымдуу жерде жашайт, жылуу жерде жашайт. Анан журкан төшөк курак болсо андай жерлерде азаят. Антпесе көбөйүп ушундай аллергический реакцияларды чакыра берет да. Азыркы учурда сизге кайрылгандардын көпчүлүгү ушул өспүрүм балдарбы же чоңдор дагы барбы? Кимдер көбүнчөрөөк ушу көз жагынан аллергия болуп атат? Балдар көбүнчөсү өздөрү билбей да калат. Алар көзүн ушалап, мындай көзү кызарып жүрө берет. Анан чоң адамдар көңүл бурса, ошо балдарды эрчитип келишет, ушинтип көзү кызарып атат, көзүн ушалап атат деп. Анан ошондо биз жардам беребиз. Эмне жагынан көбү жабыркап атат? Чөптөнбү же чаңдан көбүрөөк кабылып калып атышабы? Могу чөптүн реакциясын полинос деп коет бизде. Көбүнчөсү ошо чөпкө болот. Чөпкө болот, анан могу домашний пыль деп коебуз. Ошо. Демек чөптүн аллергиясы барлар чөпкө көп жолугуш керек да негизи же кандайдыр бир дарылоодон кийин чөпкө деле кайра бара берсе болобу? Бул реакция уже постоянный болуп калат. Ошон үчүн ошондон избегать этиш керек да. Рахмат. Сизге ийгилик каалайбыз. Сиздин айткан кеңештериңиз пайдалуу, маанилүү болду болуш керек мезгилдүү аллергиядан көздү, негизи эле аллергияны алдын алуу боюнча. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз.